Салам баарыңыздарга! Бүгүн мен сиздерге 10 күндүк англис тили курсу боюнча айтайын деп чечтим. Эгер сиздер 10 күндүн ичинде англис тилин үйрөнүп чыгайын десеңиздер, анда бул курс сиздер үчүн. 10 күндүн ичинде сиздер англис тилиндеги эң керектүү нерселерди үйрөнө аласыздар. Сиздер нолдон баштап үйрөнөсүздөр. Биринчи күндөн тартып эле сиздер англис тилинде сүйлөп баштайсыздар. Эмнелерди үйрөнө аласыздар бул курстан сиздер? Тамгалардан баштаймын сөздөрдү, нолдон баштап миллиардка чейин санаганды үйрөтөмүн, саатты англисче кантип туура айтса болот, ар бир адам өзүн кантип туура тааныштырса болот, кантип документ толтурса болот, жумушка барганда кантип туура документ толтурса болот. Аябай көп сонун нерселерди айтып өтөмүн. Аябай бышык программада жасалган бул программа, сабак. Андан сырткары сиздер эң көп колдонулуучу to be жардамчы этишин өтө аласыздар. Эгер сиздер мына ушул to be жардамчы этишин жана англис тилинде эң көп колдонулган үч жакты билсеңиздер жана андан сырткары 300 сөз билсеңиздер англис тилинде, сиздер өзүңүздөрдүн ой пикириңиздерди бирөөгө жеткире аласыздар эң эркин. Ошол үчүн жаңы сөздөрдү беремин, сөздөрдү оңой жаттайсыздар. Ошол үч чакты өтөмүн. Англис тилинде эң көп колдонулган, жалпы англис тилинде 12 чак бар. Мен ошонун ичинен the present simple, the past simple, the future simple, мына ушул үчөөсүн өтөмүн. Андан сырткары дагы темалар болот. Эң керектүү темаларды гана өтөмүн. 10 күндүн ичинде сиздер оңой үйрөнүп чыгасыздар. Андыктан бул курска жазылайын десеңиздер, мен экранымда телефон номер калтырамын, WhatsApp, ошол жактан жазсаңыздар болот. Баардыгыңыздарды күтөм.